Бул Назар Ньюс маалымат агенттигинин Москвадагы өкүлү Илимбек. Суроом төмөндөгүчө: бийликке жакпаган саясатчылар бириксеңер болобу дейт. Бул кыргыз үчүн оор маселе экен, өтө оор маселе экен биригүү деген. Себеби бүт эле баары таарынчак болот. Анан көңүлү назик эле экенбиз да. Ошондой аракет кылып атабыз. Мен 2 жылдан бери ушул «Бишкек форуму, Бишкек форуму» деп, мына кечээки жакында өткөн төгөрөк столдо бири бири менен нече жылдан бери амандашпагандар катар отуруп калды. Шүгүр дедим ушуга дагы. Ушинтип, Кудай буюрса, башталат. Садыр Жапаров Кумтөр боюнча эл аралык сотко бергени сиздин ой пикириңиз? Азамат эл аралык сотко берип, ушул күрөшүп аткан жигитке азамат. Бирок ушул берип атат деп турбастан, биз дагы колдон келген көмөгүбүздү беришибиз керек. Эл аралык сотко бул жактан туруп бербей, жана сиздер айтып аткандай, кыргыз бийлигине жеткенде берсең, куп жарашат да. Жөн эле сыңылдаган бойдон кетет, сары майдын үстүндө кеткендей кетет да сот. Ошон үчүн айтып атам, бул курал гана деп. Президенттикке коесузбу? Кудай ошол күндөргө жеткирсе, көрөбүз. Кыргызстанда кредит, финка деген нерсе.